İşenimdi aktabağan işenim telefonu. Biz gelgen balda emine cevap olup kaldı? Şu yerde de oçuk mıydı? Kalktı kıynağan, kalktı teylüğü borboru. Korçka çok bol atan. Bu yerde tanıştım, nale işleri büdü tüken. Bir operatör adamda teylüğünde kaç minüt korotursun? Yarım saat, bir saat oturup kalalım. Jetekçisin jaşırgan sekretarşa. Tanız çok da siz de. Görmeye de aldı, almayın da Oğrunu orlatkan orkanadagı korrupsiya. O zaman ne kadar var ya? 3 milyon kaç som? Mamlaketke işense bolor deken. Mamlaketke elden işenimi çoğun. Benim buğa çeyim kızım. Girmegen eşigim kalgan jok. Bişkekte ağa uyga 7-7 etajga çeyim barıp geldim. Taza su mu? Дегеле карапайым элге эмне керек? Ичүүчү таза суу, өчпөгөн жарык, анан албетте коррупциясыз сапаттуу мамлекеттик кызматтын тейлөөсү керек. Соңку жылдары мамлекет башчы тарабынан кадрлардын сапатына, кесиптик даярдыгына басым жасалууда. Конкурстук тандап алууга кадрлардын резервден бекитүүгө өзгөчө көңүл бурулуп келет. Тилекке каршы борбордогу ак үйгө кайрылган жолдонгон каттардын аягы азая элек. Ушуга байланыштуу президенттин администрациясынын, президенттин жана министрлер кабинетинин чечимдерин Karunu kontroldo başkarmalığının kızmatkerleri Oş oblosunda kompleksli tekşeri jürgüzdü. Eskertpey bargan kütüsüz tekşeri kalk en köp kayrılgan arabandagı kalktı teylüü borborunda boldu. Rayondun borborundan 130 şakırım alısta jagaşkan Tömoyun aylaymağının jaşoochusu buga çeyin prezidentin işenim telefonuna borbordun işmerdüülügü boyunca arızdangan. Калктын суроо талаптар менен иштөөдө борбордо максималдуу ыкчамдык жетишсиз деп билдирген. Арыздын негиздүү экенин борбордогу кардарлар ырасташты. Борбор чек арада жайгашкан жалпы 120 миңден ашык жаранга кызмат көрсөтөт. Бул жерде тааныштым, эле иштери бүтөт экен. Где-то 5-10 мүнөткө калбай эле бүтөт. А бизге ошон карапайдын документи 10 саат 15 саат күтүп отурдук. Кечете берген бүтүрө албай жүрөбүз. Ошо бир жолу чалдым албады да. Ошол азыр дагы келдим да. Özüm gelgendim. Al nersege men jawap berüüdön alısmın. Sebebi anday görünüştü özüňizder dele kalagan uçurda gelip baykasaňyzlar bolot. Hazırınça anday kattoo bolo elek. Biz anın üstünden iştep atabız, hareket kılıp atabız. Kızmatkerlerimiz em jol berbeýit dep işenebiz. Bir operatör adamda teleginde kança minüt korotursuňar? Reglament bar mı? Мамлекеттик кызматтардын мындай жай иштешин адистер элдин өкмөткө, мамлекетке болгон ишенимин төмөндөтө турган жагдайлардын бири деп белгилейт. Жарандарга мамлекеттик органдар менен ыкчам өз ара аракеттенүү мүмкүнчүлүгү райондук администрацияда түзүлгөн эмес. Коомдук кабылдамаларды уюштуруу боюнча президенттин былтыр октябрда чыккан токтом тескемеси али күнгө чейин колго алына элек. Жарандар түз эле акимдин кабылдамасына чейин кирип барууга аргасыз. Ал жерде бардык ушу аптечкадан өйдө болуш керек, бардык шарттар ошол жерде түзүлүш керек. Телефон ишенин телефондо ошол жерде иштеш керек. Текшерүү жүрүп жатат дегенди уккан өзгөн райондук бийлиги жасалма коомдук кабылдама уюштурганга үлгүргөн. Күтүүчү жарандар үчүн отургучтар, сулдар, маалыматтык тахталар жана канцелярия шаймандары камсыздалган эмес. Каттоо журналы дагы жасалма толтурулган. Жеке моуну карасаңыз, моунун башынан, мисалы үчүн, аягына чейин жеке маселе экен. Жок, моунда жол маселеси деп жазылды, мына жер маселеси деп атат. Мисалы үчүн, кызматтык маселелер бар. Мисалы үчүн, ошол кайрылган жаранга сиз кайтарым байланышына кандай чыгасыз? Чыккандан кийин муну сурайбыз, сүйлөштүк, ооба дейт. Анан чечип берген деле маселелер бар ал жерде. Телефон номерлерин алып калбайсызбы? Телефондорун жок, телефондорун. Эл билиш керек ушундай кызмат бар экендигин. Ну, биз саны көргөн жокпуз. Бул это грубое нарушение президенттин чыгарган тескемеси, пока силердин райондун аткарганын көргөн жокпуз. Сау болуңуз. Секретарыңыз жок деп сиз Өзгөн шаардык мэриясында абал мындан да оор. Кала башчысынын тескеме туурасында кабары жок. Облустук администрация муну көзөмөлдөгөн эмес. Сиздин дайындалганыңыз канча болду берген? Бир жыл болду. Сизге келиш керек болчу, сиз муну билишиңиз керек болчу. Президенттин тескемесин коомдук кабылдамалар боюнча 197-чи райондук мамлекеттик администрацияларга, мэрияларга жөнөткөнсүздөрбү? Ооба, жөнөтүлгөн. Алар жөнөтүлгөн, анан биздин буйрукту да реализациядан кеткен. Намазкандын ордунда бул жерде коомдук кабылдама деп турса, мындан да жакшы болмок. Ий намазканар болсо дагы жакшы. Көйгөйдүн чоң кичинеси болбойт. Текшерүү учурунда жумушуна кайдыгер мамиле жасаган мамлекеттик кызматтар аныкталды. Кара суу районунда жарандар менен иштенүүнүн натыйжалуулугун жогорулатуу кайрылууларга өз убагында кароо тапшырмасы чабал. Аткаруу мөөнөттөрү создуктурулган.
облыска жазат. Облыстан ушундай жооп алат. Анан кийин анан президентке жазат. Мага Кара суунун мэрине кайрылсам мага жер бербей койду деп. Анан бул жоопту негиздеп мыйзамдуу эмнен негизинде жер жок? Обосновать этип жазыш керек да. Туурабы? Сиз жерге бул кандай бул жоопту мен алсам кандай мен эмне деп ишенем? Бул жооп эмес. Жооп барбы? Бирок жоопту толук жооптун мыйзамдуу жообу жок. Мына ушундай адамдар анан кийин өйдө жаттык органдарга кат жазат. Мына ушул жашоо шарты жеңилдетүү менен калкка сапаттуу коррупциясыз кызмат көрсөтүүдө кызмат көрсөтүүнүн жаңы үлгүлөрү иштелип чыгууда. Санариптик технология менен иш алып барганы менен Кара суу райондук калкты тейлөө борбору менен Алай райондук соц фондунда жаңы имаратка муктаждык бар. Аябай жаш балалар кыйналып атат, элдер аябай көп күтөбүз деп атат да. Бир иш менен эрте менен келсе кечке жүрүп атабыз биз. Анда жакшыраак шарт болсо болот эле. Азыр ошо батпай калып атабыз да. Кызматкерлердин бир кабинетте 3-төн 4-төн кызматкерлер отуруп атат. Аны эми ошол бизге бөлүнүп берилген имаратыбыздын ремонт иштери, акча маселеси чечилип калса, буюрса ал жака ремонт кылып кирип алганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Биз келген балда эмне жооп болуп калды? Ушул жерде эле болчумайт. Президенттин Ош облусундагы өкүлчүлүгүндө коомдук кабылдама ачылганы менен жарандардын кайрылуулары боюнча кызматтык документтери жетишсиз. Адис жумуш ордунда жок. Ишеним телефону болсо иштебейт. Ал эми Ош шаардык мэриясына ишеним телефонун уюштуруу тапшырмасы берилди. 91-27-93-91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 -93-
жумайт принциби Ноокат райондук администрациясында сакталган. Датым бар деп келген жарандар үчүн коомдук кабылдама иштеп жатат. Каттоодон өткөн жаран талондун негизинде тийиштүү адиске жиберилет. Кезекке тургандардын басымдуусу жер мунапысы менен келгендер. 90-жылдары курулган фундамент. Фундамент курулгандан кийин İş bolboy kalıp, üydü tolık kuralbay kalıp gitken. Biz de ülüş yeri algan emes biz. Başka bir yolu alınıcı, yerde de algan emes biz. Bu Ноокат районunda 4996 mıyzamsız kuruluşlar de tanıktılgan. Onun içinden bugünkü rayonu komisya 4996'dan 7000 geçeyen arz gelip düştü de. 3664'ü koğumluk bildirigi ötüp, bugünkü gen planlar işte lütat. Райондук комиссиянын чечими 897 жаранга чыккан бүгүнкүндө. Жарандардын кайрылуулары менен иштешүүдө Алай району үлгү көрсөттү. Арыздарды каттоо, жооп берүү тартиби талапка жооп берет. Элдик курултайда көтөрүлгөн маселелерди чечүү колго алынган. Алай районунан бизден 28 делегат курултайга барып делегат болуп катышып келишкен. Ар бир райондон 42 маселе алып барышкан. Ар бир айыл өкмөттөн 3-төн маселе, район боюнча 42 маселе. Алардын ичинен тандалып алынып бизге кароого коюлганы 8 маселе келген. 50% чечилди десек болот, бирок дагы чечилип аткан маселелерибиз бар да. Президенттин ишеним телефонуна Каракулжа районундагы мектептер үчүн мамлекет тарабынан бөлүнгөн каражаттын максатсыз пайдаланганы туурасында маалымат түшкөн. Бор, тряпка, самын сумунга берген акча толук мектептерге берилеби же берилбейби? Берилет. Мектептин кимиси алат ошол акчаны? Акчаны завхоз келип алып кетет да. Завхоз алат. Тендер аркылуу өткөрүлүп, анан алышат. Бөлүнгөн бор. Силер мектепте заявка аласыңарбы же ошол районго тендер кыласыңарбы? Мектептерден заявка алып, район тендер өткөрөбүз. Ушул маселеде максатсыз проблема чоң бар да. Жерде бизге ишеним телефонуна түшкөн маалыматтар бар. Именно ошол ошол акчаны сиз айтып атпайсыз завхоз келип алып кетет деп. Бул кээ бир райондордо завхозго башкы бухгалтер эсепчи салат, келип алып кетиңиз дейт. Ал 5 самын 5 бор, грубо говоря, бир кичине пакет деген алып кетти. А самым деле ал жерде башка акчанын суммасы болот да деп айткан жалобалар бар да. Мамлекеттик жана муниципалдык кызмат бул өзгөчө мамилени, өз милдеттерин кесипкөйлүүлүк менен аткарууну талап кылган чөйрө. Ар бир жашоочунун күнүмдүк турмушу алардын аткарып жаткан ишинин көзгүсү десек болот. Жыл башынан бери президент менен министрлер кабинетинин төрагасынын дарегине Ош облусунун аймагынан 400 жаран кайрылган. Алардын бири Турдубаевдердин үй бүлөсү. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров.
Жубайлар Азизбек Турдубаев менен Салима Жолдошова Кыргыз радиосунун туруктуу угармандары биринчи кабылдама уктуруусуна жеке маселеси менен кайрылган. Булардын арызы боюнча ыкчам иштер жүргүзүлүп, жылдап созулуп келген көйгөйү чечилди. Бир күнү мен уккам, өткөн жумада 4-күнү айтса, мен эмдиги жумада Ошталып атта командировкада болом деп калдыры. Ошондо мен сага түшүнгөнмүн. А, Каралжага келсе бизди бир көрүп кетти экен жашаганыбыздан. Ошондон ыраазы болот. Ыраазы болдум, бирок действительно азыр үй алгандай эле болуп калдым, ушу жер алгандай эле. Рахмат чоң ошондо. Мамлекетке ишенсе болот экен. Биринчиден, экинчиден менин оюм боюнча кызым чындыгында мага окшогон бейба бечерени мындай жакшынак, жакшы мындай чын көз караш менен эч ким мындай көңүл бөлүп карабайт экен. Көңүл бөлүп караганда мына 30 жыл болду. Мына аким дамир келбегенде мен ошол эле боюнча уже жок болот элем. Менин буга чейин кызым кирбеген эшигим калган жок. Бүгүн мына үйдүн документи жок эле. Үйгө дамир документ жасаттырды почтанын атынан. Бизи бир квартирада турат. Президенттин жана министрлер кабинетинин чечимдерин аткарууну көзөмөлдөгөн башкармалыктын кызматкерлери район тургундары менен да эркин жолоошууларды өткөрдү. Аларды түйшөлткөн көйгөйлөрүн укту. Эгин тегин суунун жоктугуна байланыштуу эккенибизге 40 күн болгон карточкалар эми чыкпай калды. Макалар совсем эме болуп калды. Чыкпай. Түшүмдүүлүк пасайып атат да чындыгычы. Ошон үчүн кандай кылат муну жайлы өкмөттөр киришеби, кандай бир катуу аракет кылыш керек да. Ар бир балага мисалы 1000 сомдон бересиң дейт. Мен 3 балага берсем, мен иштебесем, кайсыны берем, мени берем? Элдин бер деп кимс айтты? Гүлмира дегенде. Гүлмира бербегеним үчүн 1 ай кетип атпайбы? 08-62. Күтүүсүз текшерүүнүн жыйынтыгында Ош облусундагы 5 административдик мекемеде коомдук кабылдама уюштурулбаганы аныкталды. Бир катар социалдык мекемелерде жарандар үчүн жетиштүү деңгээлде кызмат көрсөтүлбөй жатканы ачыкталды. Көп жетишпегендиктер, мүчүлүштүктөр да бар экен. Кээ бир райондо, айрым райондордо жакшы иштери да бар экен. Бардыгын биз өзүбүздүн маалыматыбызда жазып көрсөтөбүз жетекчиликке, сунуштарыбызды беребиз. Жарандардын кайрылуу даттануулары азыркы учурда жетекчиликтин өзгөчө президенттин күн тартибиндеги артыкчылык багыттагы маселелердин бири. Муну жакын арада элестетсеңиздер керек, уксаңар керек ушу коомдук кабылдама деп. Коомдук кабылдама уюштуруңуздар. Маалымат үчүн айта кетсек, жарандар мындан ары маселелери менен өзү жашаган аймактагы коомдук кабылдамаларга кайрылышса болот. Мындан сырткары Кыргыз радиосундагы биринчи кабылдама уктуруусу да түз эфир аркылуу жарандардан арыз даттанууларды кабыл алып, тиешелүү адистерден туура жооп алганга жардам берип жүрөт. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала Тоо 24, Ош облусу.